Салам, достор, кандайсыздар? Менде сиздерге сонун жаңылыгым бар. Менин атым Каныкей. Азыркы 14-каталогдо кийин 100 балл жапкан адамдарга компания сонун пылесос подарок берип жатат. Ошол мүмкүнчүлүк менен пайдаланып калыңыздар. И ошол 100 баллга сиздер пылесос, айтып кетсем, пылесос беспроводной, баасы 33 000 сом турат. Элестетиңиздер, сиздер жөн эле Фаберликте каалаган нерсени алып отуруп, сиздерге еще компания ошондо белек кылып коет. Анын условиялары кандай? Ар бир адам 100 балл жабат, анан аны сегиз каталог подряд 100 балл жабыш керек. И сиздер уже каалаган ошол пылесосту алып аласыздар и плюс обычный нерселерди колдоносуздар. А бул обычный нерселерди сиздер и так базардан аласыздар. И бул кандай нерселер, мен сиздерге азыр айта кетем. Бул нерсени ар бир үйдө колдонушат. И сиздерге бул мындай бир обзор болот, 100 баллга сиздер эмне алсаңыздар болот. Так, бизде биринчиден сонун косметикалар бар. Бул тени для глаз, моундай запеченный тени. Кааласаңыздар кургак түрүндө, кааласаңыздар кичине суулап иштетсеңиздер болот. Суулап иштетсеңиздер, булар андан дагы темныйраак болуп калат. Моундай пудралар бар, рассыпчатая пудра, аябай жакшы күзгүсү менен. Моундай Айсиолдун тональный CC креми бар. Бул дагы SPF 15 и плюс бетиңизди ровный кылып, көбүнчө для сухой кожи аябай жакшы. Бүт могу пигментацияны сонун жабат, кетирет. Бул укрепляющее средство для ногтей. Шеллактан кийин кожа, могул тырмактарыңыздар слабый болуп калат. Ушул средство сонун ордуна келтирип коет. Андан кийин монондой расслабляющий арома бальзам. Бул башыңыздар ооруганда алып туруп, кичине могу жериңиздерге койсоңуздар, сонун болуп, прям жыты дагы такой альпийская свежесть, мындай башкача болуп арома бальзам. Андан кийин бизде монондой корректор для лица. Бул көбүнчө пигментный пятнасы бар адамдарга жакшы. Бул крем для век, крем вокруг глаз. Андан кийин бизде хайлайтер, румяна и бронзатор. Монондой кисточка бар даже, ошол менен колдоносуздар. Бетиңиздерден скульптурирование, каалагандай бетиңиздердин формасын кылып койсоңуздар болот. Монондой бальзамдар бар, мен буну постоянно колдоном. Бул SPF менен бар, летняя версия. И бул нерсени Фаберликте сиздер еще 20% скидка менен, ушунун баарын 20% скидка менен аласыздар. Монондой подводка для глаз, бат кургайт и вообще стойкая, жөндөн жөн монтип өчүп кетпейт. Бул болсо стеклянная пилочка, качествосу аябай жакшы, эчтемке болбойт экен. Монондой бизде сонун зубная пасталар бар, болгону 125 сомдон. Аромат грейпфрута, алоэ и кокос, дагы башка түрлөрү бар, арбуздун даамы менен бар даже. Мындай новинкалар Фаберликте, башка магазиндерде мындай вообще жок. Андан кийин бизде монондой БАДы бар. Бул сила иммунитета. Балдарыңыздар күз ичи, кыш ичи ичсе, вообще оорубайт. Бул даже менин кызым былтыр кыш ичи ичип чыккан, вообще ооруган эмес. Монондой рыбий жир тоже аябай жакшы. Биз вообще балык жеп турушубуз керек, но биз бир жумада эки жолу балык жешибиз керек, бирок биз аны кылбайбыз. Монондой хотя бы витаминди ичип турушубуз керек. Андан кийин монондой сонун чоң крем бар. Бул мед, на медной основе крем масло для тела и лица. Көбүнчө чоң аялдар жакшы көрүшөт, кожаны прям жумшак, сонун кылып коет. Андан кийин бизде монондой АБЦ пилинг. Бунун сезону келди. Бул көбүнчө кыш мезгилинде, күн суук болгондо иштетебиз. Бетиңиздерди агартып, сонун. Пигментный пятна бүт баары кетет мынандайчы. И плюс прыщи, ошонун баары кетишет. Мындай тоже серия по уходу за руками. Бул дагы колуңуздарды жумшак, сонун кылып коет. Шампуньдар бар, именно ушул сериясы мага жагат. Башка сериясы мындай чуть чуть туура келбейт экен менин чачтарыма. Обязательно заказ кылганыңыздарда өзүңүздөрдүн по типу ваших волос, по типу вашего лица заказ бериңиздер. Ошондо туура сиздерге туура келет, анан сиздер дагы, сиздерге жагат да ошондо. Мындай детский шампунь со вкусом малины менин кызыма. Андан кийин гель скраб для лица, крем для рук. Бул нерсени ар бир адам колдонот, туурабы? Мындай гель для душа, очищающее молочко, мындай дезодоранттар бар, аябай жакшы, көпкө чейин кармайт. И мындай бизде парфюмдар бар. Бул Каори, цветочный нежный аромат. А бул болсо белый чай. Баасы арзан эле, 200 бир канча сом, а мынабул 600 болсо керек. И мындай уже үйгө керектүүчү нерсе, мынабул отбеливатель, бул пятновыводитель. Бул любой тактарды кетирет, а бул любой ак кийимдеги саргайып калган, анан бозоруп кеткен ак кийимдерди сонун кылып агартып коет. И бул нерсени сиздер ысыгыраак сууга салып, бир саатка чылап койсоңуздар болот. Буну отдельно колдоносуздар, муну отдельно колдоносуздар. Так, мындай идиш жуугуч каражат, кичинекей жаш балдардын идиштерин жуусаңыздар болот, абсолютно безвредный. Даже мындай овощи, фруктун дагы ушу менен жууп жесеңиздер болот. Элестетиңиздер, ушунчалык безвредный. И мынау порошок дагы абсолютно безвредный, силикон, парабендери жок, биздин ден соолугубузга вообще зыян келтирбейт. Даже салсаңыздар, мгновенно эрийт. И эксперимент жүргүзүп көрсөңүздөр дагы, бул жөнөкөй порошокторго караганда баягы зеленка болгон сууну тез эле агартып коет. Ушунчалык аз колдоносуз, мынтип стиркага аз саласыздар, бирок мындай көпкө чейин жетет да ушул кичинекей эле порошок. И мындай бизде средство для духовок и плит бар. Бул кухняңызда любой майларды, жирларды кетиргизип коет, кара казаныңызды аппак кылып агартып коет. Баасы дагы 155 сом, вообще арзан. И мындай жаңы новинка, бул чистящий крем универсальный, аябай коюу экен. Буну кухняда деле, ваннада деле иштетсеңиздер болот, тоже уже безопасный. Көбүнчө биз мындай жаман нерселерди иштеткенибизде, токсины, биз ошол нерсе менен дышать этет экенбиз, биздин кожабызга попадать этип, биз мындай интоксикация болуп баштайт экенбиз. А мындай экологический чистый нерселерди иштеткениңизде өзүңүздөргө жакшы, плюс үйдөгү жашаган балдарыңыздарга, үй бүлөңүзгө мындай уже ден соолугуна карап баштайсыздар. И плюс сонун пылесосту гарантия уже утасыздар. Бул гарантированный подарок, если вы 100 балл жаап турсаңыздар. Ушундай сонун мүмкүнчүлүк. Бул нерсени сиздер обязательно пайдаланып калыңыздар. Бул нерсени биз и так базардан алабыз, туурабы? А так сиздер бул жактан аласыздар, плюс 20% скидка менен аласыздар. И кааласаңыздар, уже бизнес куруп иштесеңиздер болот. Мен телефонумду астыга жазып койдум, мага личкама жазып, ушул видеого лайк басып, подписка болушту унутпаңыздар. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар, пока.